Айтамын гана, эй, атадан гана калган мурасты. Жаңырып заман, эй, жаңы мун баба салтын улантып. Намысын бийик сактаган эл добушун угуп, тыңдап, жүрөктүн кадырын туюп арыктанам мен, тарыхтан өчпөй жыл өтсүн. Кайратынан жанбаган калың элди барктаган, эгемендикти энчилеп, өмүрүн берген бизге канча адам, эй, ай. Таштай калган кыргызымдын бириң кеттиң алыска, бириң жетип жылдызга, бириң жарап намыска, бири бириңден калышпа. Ай. Арнаган ганаң, эй, жериме чындап өчпөс эмгекти. Батырлар ганаң, эй, байыртан куруп тынчтык элдешти. Намысын бийик сактаган эл добушун угуп, тыңдап, жүрөктүн кадырын туюп арыктанам мен, тарыхтан өчпөй жыл өтсүн. Кайратынан жанбаган калың элди барктаган, эгемендикти энчилеп, өмүрүн берген бизге канча адам, эй, ай. Таштай калган кыргызымдын бириң кеттиң алыска, бириң жетип жылдызга, бириң жарап намыска, бири бириңден калышпа. Ай. Рахмат. Анда эмесе жаштарга ылайыктуу бир попурри чыгармалардан ырдап берели. Воу, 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 it's my life. Whoa, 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 whoa. Мени мен биле, денеңди боста, бул дискотека из 90. Магнитофонны барына коста, ойнасын әндер из 90. Алып шықтым мафон, романтик, басымда кепка, үстімде әдік, қолда гитара, сидим на лавке. Сегодня вечером болады пати, қыздар бүгін типа на стиле, қызыл, жасыл, түрлі лосины, жігіттерді бізден қалыспауда. Үстінде пиджак цвета малина, білуді бәрі жас пенен кәрі, колонкада Шатуновтың әні, жалбыраған жас сол кездің сәні, әуезді қып қызыл виноның дәмі. Оп, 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 черный белый фотка, фоткада мотоцикл топқан оппала, қызбенен технично өтіп барам, оппала көріп қалды, оппана. It's my life, менімен биле, денеңді боста, бұл дискотека из 90. Магнитофонны барына қоста, ойнасын әндер из 90. Сені мен көрген сайын как будто тебя знаю, жақыннан танысам десем, орысша ғой не знаю. Ай, дауысың сенің, ай, қимылың сенің, майысқаншалық білім, в общем, кайф бар бір жерің, әдемісің, таттымы, көзім тоймайды, кім болса да все равно сендей болмайды. Әдемісің, таттымы, көзім тоймайды, кім болса да все равно сендей болмайды. Эй, моя малышка, твоя улыбка ең әдемі, самая вышка, самая вышка. Моя малышка, твоя улыбка ең әдемі, самая вышка, самая вышка, самая вышка, эй. Самая вышка, эй, самая вышка, эй, самая вышка, эй, самая вышка. Ночь, видимо, не догоняет нас. Просто останься без лишних фраз. Знаю, ты непокорима, небо подскажет мне твое имя. Словно мотив безумного джина. Твой перегар, аромат никотина. Я твой герой, ты моя героиня. Ты мне нужна, ты моя половина, моя половина, моя половина, моя половина, моя половина, моя половина моя. Шерзат Иминакун! Кол чаап коюңуздар. Молодец. Молодец. Шерзат, жаша, жаша, гитараны кара, мананы кара. Тамада, пародист, ырчы, куудул Жеңишбек Айтиев келатат. Колдорду бийик көтөрүп кол чаап коюңуздар. Биздин сахнадагы атабыз, Чоң атабыз. дадабыз Жеңишбек Айтиев. Сахнадагы дадабыз. Рахмат. Дада. О, Дада. Дагы эмесиңби? А, Абал, ассалому алейкум, урматтуу, берекелүү, куттуу 30 Адыр айылын, ой, 29 айылынын тургундары. 29бу? Жок, бирөөсүндө кирпич завод түшүп тур, ошон үчүн 29 деп атам. Улук Рамазан айыңыздар менен куттуктайбыз. Баардыгыңыздардын кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Күндүн ысыгына карабай, мына жерде отурган апаларым ушул чыгармачыл топ келиптир деп, Данияр келиптир деп, ак тилегибиз концерт берип атыптыр деп, ушинтип күндүн ысыгында отуруп не зарыл дейм да силерге. Үйдө отурбайсыңарбы? Ооз ачарга даярданбайсыңарбы? Кудайга шүгүр, силер менен ушундай жакшы ыйык күндөрдө концерти менен көрүшүп атканыбызга Алла Таалага чексиз шүгүр. Эми ак тилек жөнүндө айта турган болсок, ак тилекти мактай турган болсок, кеч кирип кетет, ооз ачар болуп кетет экен. Ак тилектин атына заты жарашып, тилеги ак болуп, элине кызмат кылсын. Буйруса, ушул 30 Адырдан дагы ак тилек мырза чыгып, те Бишкекте деги эле кыргыз маданиятында чоң сахнада өзүнүн ордуну табуу өзү кыйын. Ал ак тилек өзү ак тилек болгон жок. Ак тилекке сиздердин ак батаңыздар менен анан ак тилек болду. Буюрса, дагы тилегине жете берсин. Мынакей, көрүп атасыздар, ырчылар келип атат, ар бири сиздер үчүн келип атат. Азыр аэропортко, мынекей, Мирбек Атабеков, Нурлан Насип, Расул кызы Айгерим, Алишер Тоотаев, Бек Борбиев сиздерге салам айтып берди. Мына жаш балдар эмне эле ызылдап, силерди кыйкырып атат десеңер, жаш балдар туруп алдыбы? Мен билем буларды эмнеге келишин, жаш балдардын эмнеге келишин, Калыбек беркегин билем мен эмнеге булар келишин. Эмнеге келген? Буларды билем мен. Биздин азыр кыздарыбызды күтүп атышат булар. А? Себеби кайсыл жерге концерт койгону барбайлы, билесиң, бийик сахна болот дагы, жаш балдар алдына келет да. Мен кыздарга айтам да: «Кыздар, бүгүн жаш балдар келиптир, аркараак ырдагыла», — десем, биздин кыздар дагы атайын ушул жерге келип ырдашат. Себеби мына жерден мини юбка кийип алат да биздин кыздар көбүнчө. О, кыздарыбыз ырдай берет экен, на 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 ырдай берет экен, жаш балдар концерт көрбөйт экен, тогда на на на. Аркараак тургула, азыр о неме чыгат. Аркараак тургула, Гүлнур Сатылганова чыгат. Бетиңерге учук чыгып кетет. Аркараак тургула. Аркараак тургула. Жаш балдар, силер ызы чуу болбосоңор, мына жерде эжелерибиз отурат. Кичине сатирага, юмор дүйнөсүнө саякатка чыгабыз деп. Акелерибизден бирөө 4 күн жоголуп кетиптир, 4 күн. Эми 4 күн жоголгон акебизди бешинчи күнү жеңем кандай күтүп алат, өзүңөр жакшы билесиңер, туурабы? Охо, фашисттерди күтүп алгандай эле күтүп аласыңар да, туурабы? Бешинчи күнү келген экен, «Каякта жүрөсүң, каякта жүрөсүң?» — деген экен. Эркек өзүнчө сыр бергиси келбей, «Эмнеге мен аялыман корком?» — дегенсип, «Мен өзүм билемин, биз эркектер эркин учкан кушпуз. Каалаган маалда келебиз, каалаган маалда кетебиз. Биз эркин учкан куш болобуз, эркектер», — деп койсо, аялы коркуп калыптыр, «Эй, чындап эле эркек эркин учкан куш турбайбы», — деп. Бир күн аялы 3 күн жоголуп кетиптир. Төртүнчү күнү келгенде күйөөсү: «Каякта жүрөсүң, каякта жүрөсүң?» — деген экен. Аял айтат экен: «Эми биз сиздерге окшоп эркин уча албайт экенбиз, качан кой бергенде анан келет экенбиз», — деп коет дейт.